Ауганстандын Кабул шаарында катталган теракттан каза болгондордун саны 20-дан ашты, жаракат алгандар 30га жакындаган. Белгилей кетсек, өткөн суткада полиция мекемесинде кезек күтүп турган жангечти өзүн жардырып, анда каза болгондордун көпчүлүгүн кезекте турган жай тургундар түздү. Тартип сакчыларынын маалыматына ылайык, жардыруу Талибан кыймылы тарабынан уюштурулган. Учурда окуя болгон жер полиция тарабынан курчоого алынып, тартип сакчылары иш алып барууда. WhatsApp мессенджерин колдонуучулар 1 миллиардка жетти. Бул тууралуу Facebook компаниясынан маалымдашты. Мындай көрсөткүчү менен WhatsApp Facebook мессенджеринин бир кыйла алдыга озуп кетти. Маалыматка ылайык, WhatsApp'тан күнүнө 42 миллиард билдирүү жана 250 миллион видео жиберилет. Учурда Facebook мессенджерине катталгандардын саны 800 миллионду түзөт. Бул көрсөткүч Facebook'ка караганда WhatsApp колдонуучулары басымдуулук кылаарынан кабар берет.